Баарыңыздардын Рамазан айыңыздар менен, орозоңуздар кабыл болсун, айтыңыздар маарек болсун. Дайыма жүзүңүздө жылмаюу, жүрөгүңүздө бейпилчилик болсун. Айт менен кошо куттуу жергебизге тынчтык, ынтымак, береке берсин. Достук, ынтымак, биримдик болсун. Үйүңүзгө бакыт консун, жүрөгүңүз ыйманга толсун. Бул жылыбыз тынчтыктын, берекенин жылы болсун. Өмүрүңүздүн ар бир күнү айт майрамындай шоңдуу өтсүн. Жакшылык болсун, тынччылык болсун, токчулук болсун. Эли жерибиз тынчтыкта болсун, жигиттерибиз кайраттуу болсун. Барчылык, токчулук, молчулук болсун, бай бакубатта жашасын. От всей души поздравляю вас с праздником Орозо айт. Баарыңарга жакшылык, ден соолук, баарынан ынтымак каалайм. Орозо айтыңар менен куттуктайм. Дайыма жакшылыктар менен алпышып чарчагандардан бололу. Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди Орозо айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Айт майрамыңыздар менен. Ушул күнү кылган дубаларыңыздар кабыл болсун. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Орозо айт майрамы менен куттуктайм. Орозо — биримдиктин, сүйүүнүн, үй бүлөлүк бакыттын айы. Бул бакыттар дайыма бизди коштоп жүрсүн. Айтыңыздар маарек болсун. Орозо айтыңыздар маарек болсун. Айтыңыздар маарек болсун. Калкка кызмат — бул жаратканга ызат. Айтыңыз маарек болсун.